Түнү эжемди ушундай кылып коюп, андан чыгып, бычакты туалетке таштап, кайта бул милицияга чейин ошол нерсени кылып алып, адам көчөгө чыга албайт да. Бул ошол нерсени кылып алып, тээ эмеге чейин, РОВДга чейин өзү барган. Оорукчан деп да айтканга болбойт бул адамдычы. Бул оорукчан эмес, эффект деп да айтат экен, андай нерселер эмес булчу. Бул бүт нерсеге өзүнүн акылы жеткен. Могу жерде бир машина турган болчу дейт. Баягы биз келген моментте ошол машинанын ичинде бирөө кармап отурган экен. Анан ошо өзү барыптыр, өзү барыптыр деп атат. Ооба, өзү барыптыр. Анан могу кошуна айтты да, эки жаш бала экен, анан кире албай коюптур депчи, коркуп кире албай. Анан могул жакта бир кошунасы эшикте иштеп аткан экен, ошону чакырып, анан буну чакырып, ушулар кирген экен да, кошуналар. Бир чоң аш бычагы бар болчу, чоң жаат саптуу, ошол бычак экен. Эжем 7 жыл жашады. 7 жылдын ичинде бул, мындай айтайынбы, мындай көп бактылуу жашаган күндөрү аз болду, бирок көбүнчөсү эле кетип калчу. Ошо эжем менен жашап жүргөндөгү убакытта бир кыз менен сүйлөшүп жүрчү экен. Менин ошо эме жолдошум айтты: бир кыз менен видеовызов менен сүйлөшүп, мен ушул кызга үйлөнгөн атам деп. Ошол убакта эжем менен жашап жүрүптүр. Ортодо баягы урушуп талашып эле, кайра жарашып, негизи кичине курсак байлап, бир эметип калганда эле, болбогон жерден шылтоо таап, уруш чыгарып эле, анан кийин кетип калып, бир айлап, 2 айлап кетип калып, анан кийин кайра жалдырап келип, бутун кучактап, тим эле бутун өпкөнгө чейин барып эле, кайра ушинтип кирип алчу да. Анан баягы көнгөн адаты деп эле калчубуз. Анан мен болгондо баягы өзүмдү күнөөлөгөн себебим ошондо: эмнеге өзүм кошо келбедим экен, бул жерде болсом ушинтип өлбөй калат беле деп, баягы өзүмдү күнөөлөгөнүм ошо болуп атат да. Эмнеге ошондой жараштырдым экен? Бир жолу да ошо стол менен башына чаап качып кеткен мурунку үйүнөнчү. Мен деле ойлодум, а буну сабап качып кеткен экен деп. Мен такыр оюма келген жок, ушу эжемден айрылып калганымды билген жокмун такыр. До сих пор ишене албай атам, до сих пор элесимен кетпейт. Монтип да өзүмдү өзүм алаксытып көрдүм, айтып атам. Хотя ушуну сабап, эжемди кол бутун сындырып келсе да, өзүн өзү аман болуп, жаныбызда жүрмөк да. Эң кичүү кызымдын күйөөсү бир тууган инисине чалыптыр. Даже баласы чарчаганда деле келген эмес. Баласы чарчаганда, ооруп больницада жатканда деле. Булар кандай бир тууган экенин билбейм, мен түшүнбөй койдум. Ушунча жыл жашап, ушу бир туугандары менен бир чогулуп, бир дасторкондо отурганын да көргөн жокмун мен. Же энесин ушунчалык көңүлүн калтырганбы бул желмогуз, билбейм. Энесинин мындай жаш баласынын жашоосу ал энесин кызыктырбайт да. Ошо жанагы сайган бычагын туалетке ыргытып салышкан экен. Ушу бычакты тапкыла деген деп неткен. Ушу жанагы менин уулум, экинчи уулум ичиндегисин баарын эмне кылып отуруп, бычакты ошол жактан тапкан. Туалетти насовсем бияка коңторуп салышып, туалетти кайра стяжкасын коюп, туалетти тургузуп бергиле деп жасатып аткам да. Анан ошо энеси келиптир. Кызымды койгондон кийин 2 күндөн кийин келиштиби, келди. Тиги уулум аябай жиндеп, булар деген кокуй эми келеби деп, канга кан. Ошо менин карындашым дагы азыр бирөөнү бычак менен сайып өлтүрүп кое электе кетсин деп, тиги уулум жиндеп кеткенден, аны алып чыгып эле кеткиле дедик, кеткиле ары. Бул экөөнүн урушунун башталышы могу кызы ооруп, кызамык чыгып, больницада жаткан. Ошо больницада жатканда ушул айылдын дагы бир жашоочусу менен, кыскасы, бул машинасын айдап барып, могу Манас айылында уурулукка киришип, жана мороженое жасаган аппарат уурдап чыгышыптыр да. Ал камерага түшүп калыптыр. Аны биз билбейбиз да. Анан изилдеп тапкан мезгилде ошо үйгө, Манастын участковый үйгө келген да, Калыбекти сурап келген, кызымдын күйөөсүн. Ошо абысынын үйүндө отурсам, анан экинчи уулум чалып калды: апа, ушинтип 2 күндөн бери уктабай, ушинтип Калыбек деген ушундай болуп барыптыр, апарып камап салган экен, ошонун аркасында жүрдүк депчи. Ошондо кетип атканда бул кызым айтат: мен барып сурайм, эгерде чындап билип туруп. Ошол уурулукка барган болсо, анда мен эме кылбайм, анда ошо камалып кете берсин. Баласы ооруп, экөөнөн бир бала бар эле. Анан анысы ошо ДЦП болуп төрөлүп, ошол баланы да буттан тургузам деп аябай аракет кылды. 2 жашында операцияга берип, анан после операция чарчап калды да баласы. Ошентип акча керек болуп, кыйналып, баласы ооруп аткан убакта барбаган уурулукка эми эмнеге барат деп, анан барып эле, сен күнөөлүүсүң десе, мен билген жокмун деп актаныптыр да. Аябай кызым ыйлап жаман болуп: «Апа, ушу бала ооруп, акчага муктаж болуп аткан убакта барбаган уурулукка эмнеге барат? Мен вообще, мынакей, кутай эле баары билди, ушунчалык намыстанып атам», — деп урушуп, анан ошондон муну кетирген да. «Болду, мен жашабайм, мен эми бул ууру менен бир жастыкка башымды коюп жашай албайм». Апрелдин 4ү болуп атат да. Ошондо ага чейин уже бир жума мурун кечке аркасынан жүрдү. Бир жерден эме жумуш алган экен, ал жерге ушундай керектүү нерселерди алган. Баткен базарга барса, ошол жактан каяктан келип калганын билбейм дейт, эч кимге айткан эмесмин дейт. Ошол жактан эле келип эле колун кармап, ыйлап, элдин көзүнчө дейт. Аял киши ушундай экенбиз да негизи, аялдарга да кайрылам, боору ачыбаш керек экен. Ошол жерден ыйлап, элдин көзүнчө кечирим сурап: «Мен сени умрага билет алып берем, беш убакыт намаз окуп калдым, эмеге даватка чыгып келдим», — деп аябай кечирим сурап, кайта эжем автобуска отурса, автобуска аркасынан отуруп, анан каякта иштегенин уже көрүп жүрүп калган да. Биз ошо 3 күнү фондко барганбыз ифтарга, ооз ачырганда. Ошол жерден менин балам айтып калды, тиги эшикте жүрөт депчи. Анан кийин мен эжеме келип айтып атам: «Мына эшикте жүрүп тургу бул», — десем: «Ооба, мени аңдып жүрөт», — деди. Анан биз ошол жактан мен балдарды жеткирип келгенче, бул уже менин үйүмө келип калыптыр, апамдан кечирим сурап. «Апа», — деп жалдырай берди да. «Апа, кечирип коюңуз, мен деген дааватка чыгып келдим, беш маал намаз окуп атам, мен көп нерсени түшүнбөйүптүрмүн, мен мындан ары мен өйдө карап сүйлөбөйм, кечирип коюңуз», — деп ыйлап, аябай жалдырап кечирим сураган да. Анан эми: «Кызым, тиги ушинтип жалдырап атат, эми бир шанс берип кой», — десем, «Ой, апа», — деп аябай нааразы болуп, «Ой, апа, болбойт, бул болбойт», — деп аркасынан сая түшүп эле, жумушуна барса, жумушуна чейин барып калып эле, ушинтип тажатып атканда аркасынан ээрчип келип эле. Эжем келип эле айтты: «Силер билбейсиңер да бунун, апам бир шанс бер деп атат да, бул силер мен менен жашагандан билбейсиңер да мунун кандай экенин», — депчи. Ушул убакка чейин баягы жашап жүргөндө ушундай коркутуулар көп болгон да негизи. Анан: «Апа, мен сени өлтүрүп кетем, жашабасаң минтип кетем дей берчи», — деп ушинтип айтат десе, адам өлтүрүш эле оңой бекен, баягы ачуу келгенде сүйлөп коет да деп, мен такыр этибар алчу эмесмин да. Киши өлтүрүш эле оңойбу, балам, эй. Акыры ушу максатына жетти. Ошентип жүрүп, баягы нервничать этип, кейип кепчип эметкенгеби, сразу башым ооруп эле, давлением ченетсем, 170ке көтөрүлүп кетиптир. Биз больницага кеткенге чейин: «Ай, тур, байкап келчи тигилерди, бир урушкан жокпу», — деп тиги кызымды жибергем да. Келип, анан ал дары алмыш болуп келип, экөө кичине тил табышып калган окшойт, жакшы эле тынч отуруптур деп барган. Анан эле мен тим эле башым чыдатпай эметкенден ченесем эле, 170ке чыгып кетиптир. Анан мени алып эле тиги кызым больницага жөнөтүп, тиги кызыма чалды: «Рахим эже, Хатичаны үйгө таштадым балдарга, келип карап туруңуз, апамдын давлениясы көтөрүлүп кетиптир, мен больницага алып кетип атам», — деп. Барбай эле тиги шүмшүк барып, тиги кызымдын кызын бул жака алып келиптир. Анан могу жерде спальный бар болчу. Өзү чалган, «Апам кандай?» депчи. «Биз больницага жете элекпиз» деген болду. Ошо акыркы сүйлөшкөнүм эжем менен ошол болду. Мен түнкү саат 12ден 10 мүнөт өткөн убакыт болчу. Бияка комнатага кирдим, ушул комната болчу. Могу эшиктен кирип келип, уже мен тыкылдатканда көптөн кийин ачты да. Мен могу босогону аттаганда эле уже кызды дивандан алып эле менин колума бере калды, «Кет» дегендей кылыпчы. Мен ушул жерде туруп эле карап калдым. Жашап калышканбы деген ойлор кетип, кечирген го деп. Эжем карап калсам, бир жолу башын көтөрүп туруп, кайта монтип жатып калды да. Сезген жокмун эч нерсе, бирок бир кызыктай болуп эле кеттим да. Анткени эжем андай адаты жок болчу. Именно ушул эжем апама аябай мындай, апамдын кабагынан, эмесинен байкап турчу да. Эмнеге апамдан сураган жок деген ой менен кеттим. Апама таарым калса керек, жаша деп койгон үчүн таарым калса керек деген ойдон эле чыгып кеттим. Эжемден сураган жокмун деп азыркыга чейин өзүмдү өзүм күнөөлөп жүрөм. 4кө чейин аябай кыйналып, уктай албай ушинтип жаткам да. Ошондо эмнеге басып келбедим экен деп өзүмдү күнөөлөгөн себебим ошол болду да. Балким, ошондо өлүмүнө себепкер болуп калат белемин. Жакын эле мындайынан басып келсем болмок да деп. Ошо менен эртең менен угуп атпайбызбы. Ушу басып келбегенибиз, биз такыр мындай нерсе болот деп ойлогон эмеспиз да. Апам кирген жок, мен өзүм көрдүм. Мен эжемди өзүм жуунттум эки жолу. Эми ушунчалык өлтүрөт экен, мынчалык кыйнабай койсо болмок да. Ушунчалык кыйнай турган эжем эч нерсе кылган жок буга. Бүт ар бир жерин көрүп, до сих пор мен унута албай атам. Ушу киргеним, ушул жерде дубалда кан чачырап турган, жанында кызы бар экен 3 жаштагы. Ошо эжемди мынтип силкисем, уже турбай койдум. Мени чакырышканда: «Калыбек сабап коюптур», — деди. Эти жылуу экен дейт, бирок пульс ошондо эле жок болуп калыптыр дейт. Эртең менен чуркап келип эле кызым кирип кетти. Мен киргизбей эле, мына жерде мени кармап калышып эле эшикке алып чыгып кетишти да. Мен кандай жатканымды да көрбөй калдым, эмнесин да көрбөй калдым. Ошол ошентип бир паста ажырап калдык. Мына кыз болсо жанымда экен. Кучактап, мамасын кучактап жатып уктап калыптыр. Ошондо мындайынан көмкөрөсүнө жаткан экен, могул жагы мындайга болуп калыптыр. Кызы жанында экен, ошо могу жагы кан экен. Ушундай апаң каякта деп туугандардан же бирдекеден мындай суроо берилип калып атат. Биз ошону бербегенге аракет кылып атабыз. Жезде деп айтчы, Калыбек жезде сайды, апам өлдү деп ушундай нерсени чоң кишидей билип атат да. Эки баласына караганда ушу кызым өлдү, сайды депчи. Калю жездем келди, апамды бычак менен сайды, анан канады, мынакей апаң өлдү деп айтты деп, бул койгон күнү, эртеси күнү ошентип айтып берди да. Анан ошодон бери эле мындай апасы жөнүндө сурабай, эсинде калбасын деп эле баягы сурабай эмнетип атабыз да. Анан чоң баласы Раян мени тайне деп айтчу да. Раян: «Болду эми, биздин апабыз жок, сен тайнемди апа деп айт», — деп коюптур десе, ошодон бери эле мени апа деп калды. Маал маал эле апам жумуштан качан келет деп. Баласы болсо жоолугун алып алып, жыттап ыйлап атат, апа, сизди сагындым деп. Улуу баласы болсо мен чоңойсом өлтүрөм деп атат. Кээ бир адамдар, кээ бир эмелерден угуп калдым эми, өзүм уккан, мындай андай нерсеге барбай турган деле адам болчу, ошол нерсеге жеткирди. Эми биздин Кыргызстандын өзүнүн сөздөрү го. Эч кандай эжем эч нерсе кылып жеткирген жок. Жеткирген күндө болгондо да, эми именно ошо аял кишилерден чыгып аткан сөз экен, ошону именно жеткирген күндө дагы мындай кылганга бунун эмеси жок болчу. Такыр мен ичип көргөн эмесмин деп көрсөтмө бериптир. Ичкен иччү эмесмин, чекчү эмесмин. Мына могу Кут айылынын баары билет ичкендигин. Ошо ичкен убакта эле только ошол жакта могу отургандардын сөзүн сүйлөп калчу да. Монтип коло менен монтип эле бир нерсе айтып атканда эле биякта мындай да, анан тиякта тиндей да, анан мен билем да, анан малолетка деп эле ушундай нерселерди айта берчү да. Бул дагы баштады деп эле эжем ушинтип калчу. Жөн отурчу, нормально сүйлөчү деп эле көп айтып калчу. Мен көңүлдүү эле бурулчу эмесмин, бирок бирөөсүнө аябай таң калып карап койгом. Мынтип адам өлтүрүп кирсең, эки кол ушинтип эле ичти, ушундай сүйлөчү да. Адам өлтүрүп кирсең, тияктан кол чаап тосуп алат депчи. А мен күлүп калчумун: ой, мен Айсулуу билем да, мен эми силерге айтпайм да деп эле ушундай сөздөрдү айта берчү да. Мен күлүп, сиз тиякта отуруп чыккандай эле айтасыз го деп ушинтип койчумун да. Ушу бир жерге жашынакка алып барса да нормально отура алчу эмес да. Милицияларга эмне деп айткан, изменять этип деп. Эми ошондо өзү бул жерге балдарын ээрчитип келди, үйү бек болчу, аркасынан өзү ээрчип келди. Анан кийин эмнеге ошентип айтканын билбейм. Ошентип Москвага иштеп, анан кийин минтип, анан мен тим эле укмуш аябай болушунча эмне кылыптыр да, мактаныпчы. Ошо астына машина алып берсе да, ошону нормальный айдай албай, бир аякка кезде такыр кутуруп, эме кылып кеткен да. ГУВД Первомайский болуп калабы, Первомайскийде ошо Суранчиев Шаршенбек байке карап атат. Аябай ишин так аткарып, мен ушу так аткарып, монтип иштеп атканына азыр мен өзүм кичине мындай эмем, жүрөгүм эме болуп калды. Биз деле тууган болгону менен биз эч кандай ушу эжеме жардам бере алчу эмеспиз. Только өзүнүн эмесин өзү аракет кылып, мага сүйүнүп: «Айсулуу, мен Казакстанга окууга өттүм, буюрса, жашообуз башкача болот, мен балдарымды окутам». Бул балдардын ушунчалык биринчи местого койчу, только ушу балдар деп жашады. 2 жашка чыгып, чарчап калды баласы. Ага канча деген нерви кетти, канча деген эмеси кетти. Аракет кылып, мен ушуну эме бала кылам, Айсулуу, балдарды карап турчу, Казакстанга окууга өттүм, мен окуйм, өнүгөм, өсөм. Азыр деле маал тиги эшик ачылса, бирөө келсе, чуркап «Апам келди» деп чуркап чыгат эле да. Ошентип чуркап чыгып эле, «Апам» деп чуркап чыгып эле, монтип кайра муздоюп туруп калып атат да. Анан баягы постоянно мен менен чогуу баккан үчүн баягы мага жакыныраак болуп калды да.